Жок деп, өзүм күйөөм, өзүм күйөө балага деп коюп. Бир эле мага тийбей. Башым оорубайбы деп. Оорубайт, тигөнүп калган. Күйөө балалар мындай сал токотпойт да. Анакей. Бул молодец. Анакей, мына бата берген, уже кетти сага бата, Жылдыз. Амин деп койсун. Эй, бата кетти уже, анткени жөн эле эме кылбайт да. Баскан билбейт, жеген билет. Любой тамак. Пышырган билбейт. Пышырганды билбейт, бирок жегенди билет го. Бирок Болсо эт аскан билет да, эт аскан билет да. Ооба, качты. Кайсы сонун. А кудай базар Эмес. Тойсоң да. Эт асканды билет, анан кийин саткы экөө эт жасаган. Эй, берет. Эт жасаган билет, ооба, и готовый эттер. Эт менен тойшолот да сен келгенче. Готовый эттер шак. Күйөө балалар алтындай. Этинен көбүрөөк. Баардыгы жана экөө жасашат. Эме, азыр эми тиги эме эмне деп коет, ким сүйлөйт, бири бирибизге каалоо тилек айтышалы эми. Эй, Сакапчемчи, а Сакапчем, Сакапчем тарым каста берип эле, кичинекей баладай болуп мындай айтып атпайбы, кудай кичинекей баладай болгон адамдарды сүйөт экен кудайчы, и жүрөгү тазаларды. Ыйлап тарым калбагылачы. Укпай калдык да. Анан кийин чуркап келгенден кийин бүтүп калбады дедим. Мен Нур, бүтүп кал. Акем сүйлөйт, эркектерден бата эркек жактан келген жакшы. Сүйлөбөйсүз, аке. Мына сонун дасторкондо отурабыз, сүйлөп коюңуз, аке, чын. Бүгүн 2-август 2021-жыл. Бүгүнкү күн кудайдын ары күнү жакшы күн дейт. Бүгүнкү күн демейдеги күндөн да жакшы күндөгүдөй сезилип атат да. Себеп дегенде, мына бир туугандардын баардыгыбыз экөөбүз түгөл болуп, мынтип бир дасторкондо назиктешип чай ичип атабыз. Ошол назиктештирип, баарыбыздын башыбызды бириктирип, дасторконго жайып, дасторкон кылып, тамак ашыңарды коюп, мынантип эме аш басып. Жылдызбек. Азербайджанский дедиңби? Эй, азербайджанский Жылдызбек. Ашты басып сүртүп аткан мынакей Жылдызбекке, ошонун жанында жүргөн карындашым Айманатка рахмат. Мына Айманат, мына. Мен сону тартам да. Ушундай дасторкондо жакшынакай кеп куруп, жакшынакай ден соолук сурашып, бири бирибиз менен бирибиз жакшы кеп сүйлөшүп, ылайым эртеңки күнүбүз бүгүнкү күндөн да сонун күндөр болуп, мындан дагы кененирээк дасторкондо кенен отуруп, бала чакабыз менен деген.